Музейдин эң негизги бөлүгүнүн бири бул жерде мына Rolls-Royce машинасынын эң биринчи коллекциясы жайгаштыр. Аны 1912 жылы Rolls-Royce'ту ошо 3 коллекциясын Альфред Хармсот сатып алган экен. Мына сатып алган баалары да жазылыптыр бул жака. Бул ошол учурда аябай шык болуп эсептелинген экен. 3 түрүн сатып алыптыр. Анан сыртын кара өңгө боёптур. Анан кийим жасап, кийим ичин жасалгандан бери бар экен. Алачы. Мына 1912 жылы жасалган машинаны мен кармап жатам. Муну ошого жараша Питтсбург шаарындагы көчөлөр дагы машинага ыңгайлаштырып жасай башталган экен. Муну Нью-Йорктун Сквер шаарында мына ошондогу айдалган машинанын шаарлар кандай жүргөнү, ошол учурда бул машина айдоо өзүнчө эле бул жерде бир модага айланыптыр. Бул машина 1929 жылы. Андан кийинкиси мына бул 1931 жылы. Мунун баасы азыр баа жеткиси да, ортосу мындай айнек менен бөлүнүп турат экен. Салону капкара, дөңгөлөктөрүн көрүп атасыңар. Бул машинада жалаң гана мындай чоң доор, анан андан башка да түрлөрү бар экен. Мына бул 1913 жылы Standard Steel Car компаниясы, Standard Steel машина компаниясынын Питтсбургтан ошо 2 миллион ошо сатып алган жазылып турат. Ошо 1914 жылы. Ошо коллекцияларынан бирикен да.